Спорт эң жакшы нерсе, бирок болельщик болуп алып, артынан кууп жүргөн бул өтө жаман нерсе да. Бир гол кирсе, а деп кыйкырып, жанындагыларды уруп берип, гол кирбей калса деп настроениясын өлтүрүп, стресске батып, өмүр өзү өтө кыска болуп атса, сен бирөөнүн играсы, бирөөнүн оюну менен эмне ишиң бар сенин? Сен өзүңдүн играңды кылбайсыңбы жашоодо? Сен өзүңдүн оюнуңду ойнобойсуңбу? Миллиарддаган сууларды, акчаларды, пайданы көрүп атат алар. Макул, алардын иши экен, бирок сен алардын агымына кирбе. Эмне кыласың ойноп күлүп бир топтун аркасынан чуркап, Роналдо мындай кылды, Месси мындай кылды деп болельщик болуп кууп алган бул туура эмес. Спорт туура, өзүң чурка, өзүң аракет кылып ойно, кыймыл аракет өзүңдүкү болуп атпайбы. А сен ал жерде бирөөнүн кыймыл аракетине карап, акча берип, ошого жашооңду байлап атасың. Ошол бул баардык маселеде, ошол ММА деп атабыз, бокс деп атабыз, ошол футбол деп атабыз, баардык маселеде жашооңду тигип алып, ал нерселерге өзүң машык, өзүң тренировка кыл, ошого жетпейт. Спорт негизи ушул да, артынан кууп алган туура эмес, мекендештерим. Бул маселеде ойлонойлу, спортсмендер, бул маселени карагыла.